Өлкөдө 90-жылдардан кийин башталган миграциянын агымы тилекке каршы бүгүнкү күнгө чейин токтой элек. Орустардын жерин жерде бала чакасын баккан мигранттардын эң эле көп жайгашканы Сибирь аймагы. Анын ичинен Иркутск облусунда 2018-жылдагы эсеп боюнча эле 50 миңден ашуун мекендештерибиз бар. Алардын арасында Асатилла Абдуллаев жетекчилик кылган тактай кесүүчүлүк жумушунда жүздөгөн кыргызстандык жигиттер иштешет. Ишибиз Кудайга шүгүр жакшы иштеп атабыз. Ал жакта эмне иш кылчу элең Кыргызстанда? Кыргызстанда ошо үй иши менен алек болчумун. Жумуш жок. Бул жакта шарттарың эмне болду? Документтериңер кандай, айлыктарыңар кандай болуп атат? Документ Кудайга шүгүр баары жакшы, айлыкты абагында алабыз, жатакана, тамак аш баары жакшы Кудайга шүгүр. Ошо Асат байке документация баарын эме кылып көзөмөлдөп турат. Тез кабар алып. Ошо келип иштеп айылда көп нерселер бүтүп атат да. Көп нерсе. Участок алдым, буюрса үй баштагандыктан. Бул жерде ар түрдүү иш экен. Ушул сен эмне ишин аткарасың? Мен ошол могу эмеден чыккан готовый продукцияларды, чыгачтарды тизем да, жыйам. Мындагы ар бир бала оозунан түшүрбөгөн Асатилла Абдуллаев Ноокат районундагы Кызыл Сейит айылынан алгачкы мигранттардын агымы менен келгендерден. Ошол кездеги бардык мигранттар тарткан кыйынчылыктар Асатилла мырзадан да кыя өткөн жок. Ачка ток болуп жүрүп баарын башынан кечирди. Кандай жумуш болбосун ылгабай иштеди. Жумуш берүүчүлүгө жасаган так туура мамилеси ага акырындап аброй, ишеним алып келди. Ошол учурда бөтөн жер бөлөк элде мусапырчылыктын азабын тарткан мекендештерин көрүп, аларды ар кандай алдамчылыктардан коргоо ниети анын бүгүнкү күндөгү ишкер болуусуна түрткү болду. Ошол кезде Кыргызстандан адамдарды алып келип саткан адамдарчы. Көрүнгөн кимки адамды алып келип сата баштаганда. Ошол жумушту алып берем деп Кыргызстандан алып келет, сатат бирөөлөргө. Ошону карап туруп токтойду, анан договор түзүп, фирмалар менен келем. Бирден экиден болсо дагы балдарды көз каранды болбой турган бирөөлөргө эме болбой турган жолдо изденейин деп изденип иштей баштадым. Бүгүнкү күндө Кудайга шүгүр 200дөн ашык бала бар. Мына эң жакын шаарга жакын объектим бул жерде 13 бала эмгектенет. Ар бир өз орду бар. Мына көрүп турганыңыздар пилорама. Бул китайский ленточный пилорама деп коебуз. Буда ар бир пилорамада 6дан бала иштейт. Биринчи рамщик деп коебуз. Анан одар берет. Ортодогу алып бу жака берет. Анан кромщик деп коебуз, экинчи рамага. Бул тактайды ошол размерине карап тилип берет. Ошентип ар бир станок 3төн болуп бир бригадада 6 бала иштейт. Кудайга шүгүр жакшы колдон келишинче жардам берип атат. Эми Кудайга шүгүр баары болуп атат жакшы эле. Жашаган жерибиз, тамак ашыбыз баары жакшы. Барлык шарттарды түзүп берип атат. Кредитиң жокпу деги? Кредитим жок. Кыргызстандардын баары силердин амандыгыңарды тилеп отурушат. Кыргызстандарга эмне айтат элең? Эми кыргызстандыктарга ушул бар болойлу, ынтымакта болойлу, жерибиз аманчылык, тынччылык болсун. Эми ошол бири-бирибизге жардам берели. Ошентип Асатилла мырзанын мекенчилдик аракети менен жүздөгөн мекендештерибизге Орусия Федерациясынын мыйзамдарына ылайык иштеш үчүн документтери даярдалып, канаттууга кактырбай, тумшуктууга чокутпай, мээнет менен тапкан айлыгын шулуундарга алдатпай, колдоруна алууга шарт жараткан. Жакшынын шарапаты менен мигранттар тапкан айлыгына үй бүлөсүн эле бакпастан, эми тоолуу өскөн айлына муктаж мекендештерине да жардам беришүүдө. Бүгүнкү күндө мен эң негизги жетишкендигим эсептейм да. Ошо Кыргызстанга аз да болсо ошо балдар эмгеги менен, ак эмгеги менен салым кошуп атат. Үй бүлөсүн багып атат, ата-энесин багып атат, эже карындаштарын турмушка чыгарып атат, кимдир бирөө үй салып атат, кимдир бирөө ушул колунда жокторго жардам берип атат. Анан жакшы мен айылымдан 90% балдар бар да. Айылда Кудайга шүгүр азыр 4 чоң мечитке жардам бердик. 2 мектепке жардам бердик. Мына ушундай жумушта аймактагы 9 райондогу 9 бригадада Кыргызстандын дээрлик бардык райондорунан келген 200дөн ашык бала иштейт. Албетте, самаган тилегин орундаткан ишкер мекендештеринин жумушта жана сыртта бардык баскан турган тартиби үчүн бөтөн өлкөдөгү иш берүүчүлөрдүн алдында чоң жоопкерчилик алгандыктан аларды көзүнүн карегиндей карап көзөмөлдөп турат. Ар бир айдын 5-нен 10-уна чейин строго айлыктарды беремин. Кудайга шүгүр бүгүнкү күнгө чейин мындай айлыкты алып
ала албай калдым же мен манча акчам калып кетти, анча акчам калып кетти деп жок. Ар бир фирмага барып, фирма менен договор түзөмүн. Анан мен ошол договорум аркылуу балдар менен келишим түзөмүн. Ошол балдардын канчадан төлөп берсе фирма, ошол бойдон балдардын колуна тиет. Жумуштарыбыз оор, бирок оор болгонго жараша ошентип чыдап иштеп атабыз эми. Айылда мектепти бүтүп, анан Бишкекте лицейде окугам, сварка боюнча ширетүүчүмүн. Анан бияка келип ушул жакта иштеп атам. Трактор бияка алып келип лестерди коюп берет. Бияктан биз материалдар чыгарабыз бияктан. Көптөгөн балдар көптөгөн иштерин бүтүрүшүп атат. Ата-энелерине жардам беришип атат. Ошолордун катарында мен деле ата-энеме жардам берип атам, бир туугандарыма жардам берип атам. Асат байкенин артынан ушинтип иштешип атат. Асат байкеге нааразы болгон эч ким жок бул жакта. 90 миң айлык алыш балдарга өтө чоң мээнет талап кылат. Ошончолук кыйынчылык болот, ошончолук оорчулук болот, ошого чыдап иштейт. Булар специалисттер 3 жыл, 4 жыл, 5 жыл иштеп кеткен балдар болот, иштеп атышат булар. Ата-энелерине канчалык көмөк көрсөтсө, ошончолук мен ыраазымын да. Эми менин болгон кызматым бул жерде. Ошол бирөөлөр Кыргызстандан келип жерде калбасын. Жерде калбасын. Ишкердин жанын кейиткен маселе мигранттардан которулган миллиондогон акчаны ата-энелери коромжу колдонушканы, чет жерде оор жумушта балдар мээнет менен тапкан каражат ар кандай той аштарга, кредитке жумшалганы. Биздин мамлекетке бир айына эң кеминде 5 миллион акча которомун. Ушул балдардын иштеген эмгек акы 5 миллионго которсок, ошонун 80% кредитке кетет да. Бул деген ар бир экинчи бала кредит. Ушул айдын 5-нен 10-на чейин балдар ушунчалык билдеп чырылдап турушат. Айлыкты бериңчи, кредитим шаштырат. Мусапыр жерде жүргөн эмгегин бааласа дагы ушул тапкан акчаларını кичине бир үнөмдүү пайдаланса дейм да. Бул жака жөнөткөн балдарды ата-энелери дагы эскертип, алыста баратасың, алыста жүргөндөн кийин арак деген ачың өчкөрдү ичпе, жаман жолго жүрбө деп жакшы тарбиялап жөнөтсө, ата-эненин тарбиясын угат. Эң негизгиси бүгүнкү күндө арак деген нерсе ичилбейт. 2 маал ысык тамак ар бир объектине ар бир айда айлык алганда биз баягы мусулманчылык жолу менен бир кунажым беле, бир өгүз беле, бир кой беле өзүбүздүн кол бала кылып союп, ошол эттен, ошол тамактан, халалдан тамак кылдырышка аракеттенип жатканда. Сиздин мүмкүнчүлүгүңүз бар, өкмөткө, өлкө башчысына эмне кайрылат элеңиз? Ошол миграция көйгөйүн чагылдыруу үчүн келгениңиздер үчүн биринчи сиздерге ыраазычылык билдирем. Албетте ошо жумуш орнунун пайда болсо, биздин элибиз бала чакасынын алдында, ата-энесинин алдында чыгып кирип жумушун жасап турса эмне жетсин. Азыр биз мисалы үчүн Кыргызстандан 4000 километр, 3800-4000 километр алыста турабыз да. Жамандыкты ойлоп турсаң, жүрөгүң үшүйт. Ар бир баламда сүйлөп атканда, барлашканыңда, балдар менен сүйлөшкөнүңдө мекенге болгон, ата-энеге болгон, тууган урга болгон кусалыгы көкүрөгүң өйүп турат да. Обязательно сүйлөшүп, эме кылып отурганда кеңири семьясынан сурасаң, проблемасын сурасаң, көзүнө жаш ала койбойт. Себеп бул мекенди сагынуу, ата-энени сагынуу, мусапырчылыкты сезүү. Биз суранып кетет элек, жакшы бир Кыргызстанда дагы бизге окшогон эмгекчи балдарга, жамааттарга бир жакшы эмгек орундарын түзүп берсе, ишти алып кетет элек. Иркутскдеги мекендештерибиздин жогорудагыдай мактоо татыган иштерине канчалык кубанып сыймыктанганыбыз менен ушул эле шаардагы курулушта иштеген Кыялбектин ыр менен айткан төмөндөгүдөй тилеги жүрөгүбүздө тилди. Иш болсо эгер Бишкекте келбейт элек орус жерини ак жүрөктөн, ак ниеттен кылат элем кызмат элиме. Таштайлы арак бозону алдыга колду созолу, жакшылап кыргыз жашоосун орус табдан озолу деп. Оңолсун кыргыз оңолсун, ичи тарлар жоголсун, алакандай элимди Аллахым өзү колдосун. Тентиди элим тентиди, алыстап туулган жеринен, Россиянын Кудайын сактасын, омону менен ментинен. Жүрөбүз ушинтип коюп.
Кыялбек иштеген Иркутск областы Ангара дарыясы менен Иркут дарыясынын кошулган жеринен орун алып, Байкал көлүнүн батыш тарабынан 66 чакырым аралыкта жайгашкан. Шаарда Кыргызстандан барган мигранттардын ичинен Жыргалбек Сарыкбаев да Асатилла Абдулаевке окшоп мигрант тарткан кыйынчылыктардын баарын башынан кечирип тажрыйба топтоду. Азыр көп жылдык ак эмгегинин аркасында Иркутск шаарындагы Старбайт курулуш компаниясынын башкы директору. Курулушта Кыялбек өңдүү Орто Азия мамлекеттеринен барган 80ге жакын бала иштейт. Ишкердин айтуусунда каерде болбосун адамды эмгеги эрезеге жеткирет. Мен 2000-жылы келгем, Иркутскке келип, эми кылбаган иштер калган жок, бардык ишти кылдык. Нан жапканга чейин, нан сатканга чейин бардык бизчи. Анан как слепой эле мен Якутияга кеткем, эч ким тааныбаган жерге өзүм жалгыз. Ошол жактан анан ошо курулушта иштеп баштагам. Мен 4 жыл курулушта иштедим. 4 жылдан кийин анан өзүм магазин ачууга аракет кылып, магазин ачып, азыркы моментте эле ошол магазиндерим иштейт. Кай жерде болбосун иштесе болот экен да, главный иштеш керек экен да. Алдыга умтулуу менен азыр деле Кыргызстанда деле шарттар түзүлдү көп. Бул илгерки 90-жылдакыдай эмес, 2000-жылдакыдай эмес, фирманы создавать эткенден бери акчалар убагында түшөт. Биз выполнение беребиз ар бир айда. Ошол выполнение карап биздин шотубузга акча которот. Анан мен бул ошо акчаларды, булардын балдардын карточкаларына ачылган ар бирине ошо карточкаларга акчаларын которуп турат. Менин колумда 45 кыргыз бала иштейт, 20 Өзбекстандын гражданинleri иштейт, 13 тажик бала. Şu stroykaga bize 13 kişi tacikler işleyemiz. 2 kişi raznorobochik, 11 kişi idiga bo'lsa abdelchik. Bizlarning ishimiz yaxshi, vovремя oylik olamiz. Shu yerga kelganimizdan dokumentni hammasini o'zi firma qiladi. Hammasini dokumentlarni o'zi qilib, propiskalarni, patent platit qilish hammasini o'zi qiladi, shu yerga ishlaymiz. Кыргызстандан барган мигранттар тууралуу жергиликтүү адистердин жылуу пикирин угуу бизге жагымдуу болду. Жыргалбек Капаровича знаем уже больше 2 лет. Жыргалбек Капаровичти билгениме 2 жылдан ашты. Жумуштан монолит ташын кыноо ишинде таанышканбыз. Андан кийин биздин эң башкы курулушубузга кызматташканы чакырдык. Дайыма өзүнүн мыкты жактарын көрсөтүп иштейт. Жумушту сапаттуу аткарышат. Бизде көп эле мындай субподрядчиктер бар. Бирок Кыргызстандан келген балдардын бир нерсени тез өздөштүргөнү, ар жумушту дилгир аткаргандары мени суктандырат. Мындан ары дагы кызматташабыз. Анын үстүнө булардын жетекчилерин да жакшы билебиз. Келгиле, иштешели. Что могу сказать о работниках из Киргизии? Кыргызстандан келген жумушчулар жөнүндө эмне айта алам? Албетте жаман дей албайсың. Алар ак көңүл, чынчыл, анан орус тилинде таза сүйлөшөт. Мен ушундай айтаар элем, көпчүлүгүн сүйлөшүп жатканда орустардан такыр айырмалай албайсың. Иштин сапаты боюнча бардык эле жерде кемчилик болот. Бирок Кыргызстандан келген балдар бир нерсени тез үйрөнүшөт, бат жасашат. Анан өтө эле элпек, эч нерсе деп жаман айта албайм. Жумуш издеп чет өлкөгө кетип, барган жеринен тапкан жумушун ылгабай аткарып, ысык суукта тере кызган эмгеги менен бааланып, бүгүнкү күндө мекендештерине ала тоодой тааныш болгон ишкер жигиттерибиз Орусия Федерациясында аз эмес экен. Бири курулушта, бири токойчулукта, бири тактай кесүүдө, бири медицинада, дагы бири түрдүү калкты тейлөө тармактарында жетекчилик кызматтарды аркалашат. Алардын катарында Асатилда Абдулаев, Жыргалбек Сарыкбаев өңдүү мекендештерибиз жүздөгөн балдарды ишке алып, ошол өлкөнүн мыйзамдарына ылайык документтерин даярдап, мигранттарды жатакана, тамак аш менен камсыздоону толук колуна алган. Орустарда деле ушу ким жакшы иш кылса, ошону тандайт да. Үйлөр жакшына тапшырып, иштерди, жумуштар жакшы тапшырса, ишеничке киресиң. Анан биринен бирине өздөрү совет берип эле, өздөрү звонок кылып өздөрү эле табат жумушту бизгечи. Өзү эле келет, биз барып жумуш издебейбиз. Мына ушундай мекендештерибиздин турмушун чагылдыруу, алардын ыры, ыйы, тилеги тиешелүү чиновниктерге, парламентке, өлкө, өкмөт башчыларына да жетер. Жумуш издеп жер шарын кезген мекендештерибиздин өз өлкөлөрүнө кайтуусуна сөзсүз шарт чараларына үмүтүбүз чоң.